Текебаев бойынша Центризбирком туура эмес мамиле жасап койдуңар. Биринчиден Текебаевдин жеңип чыгышы ал белгилүү. Канчалык анын шансы бар эле? Ушул Текебаев ушундай мамиле жасап отуруп, эки ортодо биздин правовой системага сөз келтирип койдуңар. Мына Текебаев тил боюнча биринчи очередьте турду. Биринчи Текебаев тапшырмак болчу. Ошону түрткүлөп отуруп, анан кийин албайт алат бириңерге түртүп отуруп, акырында каким-то закрытым образом приняли. Зачем это нужно было? Это создает минус нашему государству, нашей избирательной системе. Понимаете? Вот этого нельзя было допускать. Бул бир. Экинчи, биометрия боюнча мен сени колдойм. Биометрия көбөлүү мамлекеттерде бар. Биометриянын бизде, Кыргызстанда ушуну алып келип туруп эле шайлоого кошуп койдук. Жалаң гана шайлоо менен байланыштырып койдук. Бул туура эмес. Себеби биометрия чет мамлекетке чыкканыңа да керек, башка мамилелерге да керек. 1 миллионго жакын кишини шайлоого катыштырбай койгонубуз бул конституцияга каршы. Себеби конституцияда жазылып турат. Кыргызстандан ар бир жараны добуш берүүгө укуктуу. Ушул укугун алып таштоонун башында мына туура көрөсүңөрбү, көрбөйсүңөрбү, президент баш болуп турду. Себеби биометрияны киргизе баштаганда айтты, катуу айтканда дагы биометриядан өтпөгөндөрдүн баарын тең шайлоого киргизбейбиз деп. Это волевое решение. Бул туура эмес. Азыр биздин көрүнүктүү кандидаттарыбыз, талапкерлерибиз, президенттикке талапкерлер союз түзүп атышат, кошулуп жатышат, биригип жатышат. Бул жакшы көрүнүш. Мен толугу менен колдойм. Мына жакында эле Бабанов менен Төрөбаев экөө бириктик деп Жалал Абаддын стадионунда абдан жакшы сөз айтышты. Мен экөөнүн кошулганына абдан кубанып отурам. Себеби экөөтөн Кыргызстандагы көрүнүктүү эр азаматтардын бири, республикага жасаган эмгектери кенен белгилүү. Мен ойлойм, бул экөө бириккенден кийин шансы мурдакыга караганда дагы көбөйдү деп. Я думаю, здесь происходит грубейшее нарушение выборной кампании. Что значит лозунг? Баары тең эле экономический маселенин баарын мойнуна алып, аны жасайм, муну жасайм деп атат. Президенттердин ага укугу да жок. Президенттин укугу конституцияда белгиленип турат, ошону аткарышсын. Бир дагы кандидат айтпай жатат, мен мамлекетти чындайм, биримдигин чындайм, стабилдүүлүктү алып келем, элдин арасындагы биримди чындай дейт. Жок, мен тигини жасайм, муну жасайм, экономиканын баарын көтөрөм. Мына ушул жагына келгенде дагы биздин кандидаттары ушуну эске алып койсо жакшы болор эле. Бул шайлоо жалаң эле кандидаттар үчүн эмес, бул эл үчүн, ошон үчүн биз бул президенттик шайлоодо четке калбастан өзүбүздүн оюбузду айтышыбыз абзел. Рахмат.